12 жаштагы Тилек Ваян Антоновка айылында жашайт. 5 жашынан бери жалгыз бой апасына жардам берип, 344 маршруттук таксилердин ичин жуушат. Апасы экөө күнүнө 15-20 унаа жууп, 400-500 сомго чейин акча табышат. Кээде апасы үй жумуштарынан бошобой калганда, өзү жууп, үйгө май, чай, нан алган соң, бир тике тыйындан чогултуп, бөбөктөрүнө билек алып барып кубантат. Мен апама шыпырып жардам берем, маршрутканын ичине суу ташып берем. Күнүнө 400-500 соңго табабыз. Өзүм чогултам, өзүм чогултуп, ашкандарды өзүм чогултуп, аябай апама берем. Тилек 5-чи класста окуйт. Мектепте мыкты окуучулардын бири. Чоңойгондо милиция болууну самайт. Бирок бала кыялдарына турмуштун оор сыноосу таасирин тийгизбей койгон жок. Жумуш айынан сабактарды калтырган учурлары болот. Унаа жуугандан сырткары ал унаа базары болгон күндөрү таңда туруп базарда жарнама кагазын сатат. Тапканы дагы да болсо үй бүлөсүнүн күнүмдүк жашоосуна араң жетет. Кенедей чагынан бери ошол морек авторнакта эме жанагы мореки продаю деген эме рекламаны сатат. Кыш жайы дебей кээде окууга барбай калган күндөрү дагы болот. Түнкү үчтө турат. Түнкү үчтө туруп алып баягы аптарнака машинелер кире баштайт. Анан ошол ходко туруп алып ар бири чуркап реклама сатып мага тыйын алып келет. Жарнама кагаздардын түстүүсүн 20 сомдон, ак кара түстөгүсүн 10 сомдон сатат. Мындай кагаздарды саткан Тилектен башка да балдар бар. Кээде кардар талашып уруша да кетишет. Жакында карындашы Нурайдын туулган күнү. Ага өзүнүн суранычы боюнча көйнөк сатып берүүгө тыйын чогултуп жатам дейт. Ага жакшы алсан. Мен воскресенье көп алышат мында. 600 жетип кетип ага, ушу жатасың э? Ага, акча эмне кыласың? Э, апама берем. Бар мы? Билетин сатып берем эми Нурайга. Туулган күнү жакында келет, июндун жана мага жакын. Ошо акча чогултасыз. Эмне сатып бересиң? Бирде эми кийим сатып берем. Тилек 7-1 туугандын 5-чиси. Эки улуу агасы оорудан кайтыш болушкан. Эжеси, карындашы да оорукчан. Атасы болсо 2007 жылдан бери дайынсыз. Тирүү же каза болгонун билишпейт. Мындан улам Тилек бир туугандарын майрамдатуу үчүн бүгүн да таң эрте унаа жууганы чыкты. Динар Турдугулова, Талант Жапаров, сентябрь.